Мына, урматтуу эл журт, мына балдарды кармап, уруп, ичине тепкилеп, баардыгын УКМК алып кирип кетип атат. Мына, көргүлө чындыкты силер дагы, мына. Урматтуу элдер, мына, көргүлө. О, Садыр байкени алып кетейин, Садыр байкенин балдары алып кетейин. Эл журт, мына биздин балдар, көргүлө, бийлик эмне кылып атат бүгүн элге. Мына, бир топ баарыбызды кармап келип, биз тынчтык митингине чыкканбыз. Мына, бүгүн биздин балдарды кармап, өлгөн атат же тез жардам чакырышпайт. Көргүлө, көргүлө. Алтыным, алтыным, өзүңө кел. Мына, же тез жардам чакырбайт, же башка кылбайт. Бул жерде эки бала өлүм алдында турат. Жардам, биздин укук коргоочулар элдин укугун коргойбу же коргобойбу? Болсо, мына жерге скорый чакырып берсин эки балага. Кыргыздын балдары мына топтоп, мына өлтүрүп атышат, мына. Видеого тартпа, видеого тартып киргизгиле. Мына өлүп атат, мына өлүп атат. Эшик деген жокпу бир УКМКда? Жүрөгү гана турган адамдар болуп калышы мүмкүн бул жерде. Сразу тарт, тарт. Дем ала албай атат мына жерде бала, дем ала албай атат. Бооруна катуу тээп коюштур.